Мырзалар, мына ушул жерде турган кийимдердин баарына 50% арзандатуу. Мына ушул жерде турган шымдардын баарына 50% арзандатуу. Мына ушул безрукавкалар, өзүңүз көрүп тургандардын баарына 50% арзандатуу. Ушул бала. Бабам, мына ушул кроссовкалардын баары болгону 2000 рубль. Урматтуу мекендештер, амансыздарбы? Москвада эң чоң дүкөндөрдүн бири Азиамикске келип калдык. Метро Новый Черемушкинада, метро Водный стадиондо эки жерде жайгашкан аябай чоң дүкөн. Ал жактан дагы тартып жүрөбүз, бул жактан деле тартып жүрөбүз. Аябай көп кийимдин түрлөрү бар, шымдын дагы аябай көп түрү бар. Мисалы үчүн, могу ряд, наркы ряддар полный, үч төрт ряд полный шымдар. Классический дагы бар, спортивный дагы бар. Алсу Рустамова менен чакан ролик тарталык. Бизден алыстабай туруңуздар. Арзандатуулар баарына Алсу Рустамова өзү тааныштырып, көргөзүп берсин анда. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Иштериңиз жакшыбы? Жакшы. О, микрофонум иштеди. Ишиңиз ийгилик, канал баштапсыз. Эжеке каналынан катталып коюңуздар өтүп. Рахмат. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер, Кыргызбай каналынын катталуучулары. Эгерде эсиңиздерде болсо, менин ушул магазиндерге сүйлөп баштаганымда тушоомду кескен жигит ушул иним болот. Биринчи тартып калдык. Ооба, именно ушул дүкөндөн биринчи жолу тартканбыз, ушул жерде биринчи жолу сүйлөгөнбүз. Андыктан бүгүн дагы бир жолу тартабыз. Мындан ары да буюрса иштешебиз, э? Болду, эжеке. Каяктан баштадык? Бияктан баштай берелик, э? Аха, кеттик анда, баштай берели. Мекендештер, сиздерге азыр Иса экөөбүз мына баарын ушу көрсөтүп берели колдон келишинче. Биринчи эле ушул спортивный шымдарга өтөйүн. Мына караңыздар, бул спортивный шымдарды мен өзгөчө деп атадым. Себеби буну шым эмес, бул шорт экен. Мен кийсем шым экен, а мырзалар кийсе шорт экен. Ошонусун айта кетейин. Жана ошондой эле мына могу мандолгон өзүңүздөр көрүп атасыздар, мындай толтура спортивныйлар. Өзү Азия Микс дүкөнүндө бул жакта кийимдин, шымдын бир 100дөн ашык түрү, безрукавкалардын дагы бир 100дөн ашык түрү, курткалардын бир 60-70тен ашык түрү. Одним словом, бул жакта толтура нерсе тапсаңыздар болот да. Мырзалар үчүн бул жакта курткалардын дагы түрүнөн бар. Мына караңыздар, мына моундай болгон курткалар жана андан сырткары моундай болгон кожаный, андан сырткары булардын баары азыр кышкы, жазгы. Мына азыр жаз келатат, жакында 23-февраль келатат. Жигиттер, мына караңыздар, түрүнөн таап алып кийип кетсеңиздер болот. Спортивный шымдарды мына көрүп атасыздар, бул жакта дагы түрүнөн, размерлери, расцветкалары, баардыгы бар. Булардын баарында как минимум бир 50 же 60 түрүнөн бар. Андыктан мага жакпай калабы деп ойлобоңуздар, келсеңиздер, мына ушундай болгон свитерлер, толстовкалар, полузамоктор жана мындай арес жана ошондой эле эмне деп коет, могуну бир сиңдим бар, гап жок деп коет да атынчы, ушундай гап жоктордон алып кетсеңиздер болот. Булардын да түрүнөн. Бул Азия Микс өзү Москва шаарындагы мырзалардын эң чоң эле дүкөндөрүнүн бири десем болот. Себеби бул жерде кийимдердин ар биринин, ну, мисалга келтирсек, мына ушул эле куртканын минимум бир 50дөн ашык түрү бар. Мына ушул эле шымдын минимум бир 30дан ашык түрү бар. Размерлери, расцветкалары, баардыгыныкы бар. Жана ошондой эле безрукавканы алсак, безрукавка вообще 100дөн ашык түрү бар. Мындайча айтканда, сиз бул жерден өзүңүзгө жаккан кийимди баары бир таап кетесиз. Мен буга 100% кепилдик бере алам да. Мына караңыздар, курткалардын да түрүнөн, спортивный болгондо безрукавка жана ушундай эле мына моундай болгон курткалар. Булар даже двухсторонний экен баса да. Булар двухсторонний, мына караңыздар, эки жагынан кийсе болот экен. Карасаңыз, кааласаңыз обычный кылып, кааласаңыздар мындай ич жагынан кылыпчы. Мына ошондо мына двухсторонний, мына моундай болуп көрүнөт экен, көрдүңүздөр. Жана ошондой эле булардын баалары 4000, 5000 рубльдан өйдө. Жана мына ушул жерде турган безрукавкалар, мына көрүп атасыздар, булардын да мындай түрүнөн турат. Кааласаңыз моундай кызыл, кара жана агы жана просто моундай жашылы. Ушулардын баарына 50% арзандатуу. 50% арзандатуу менен булар болгону 1500 рубль болот. Андыктан келиңиздер, булар аябай аз калды. Мына көрүп атасыздар. Жана моундай болгон кийимдер, бул дагы рубашка, куртка деп коет да. Азыркы жазга как раз жаз келатат. Джинсыларды, бул жакта джинсынын түрүнөн бар, рубашка, кардиганы жана ошондой эле моундай болгон образдар атайын мындай даярдап койгон, образец кылып, барыңыздар келип көрүп алып кетерсеңиздер болот. Анан тойго көп чыккан жана деги эле ушу классика кийимди жакшы көргөн мырзалар үчүн рубашканын дүйнөсү бул жакта. Шымдарды өзүңүздөр көрүп атасыздар, универсал жөн эле. Мына бул жакта өзүңүздөр көргөндөй, бул джинсылардын түрүнөн, мындайча айтканда, узкий, широкий, клеш жана ошондой эле сигаретный деп коебу, жана түрүнөн да. Одним словом, цветтери да карасы, көгү, агы, сарысы, жашылына чейин бар, чын. Жана ошол эле джинсыларга мына моундай болгон толстовкаларды дагы, полузамоктор жана замогу жок жана ошол эле капчоктун карасы. Бул жакта, мындайча айтканда, баарын тапсаңыздар болот да. Андан сырткары ушул классикага дагы, джинсынын ордуна дагы жана спортивный шымды да, көптөгөн шымдардын ордун ээлеген моундай болгон необычный болгон шымдар булар. Буну сиз, например, туфли менен да, кроссовка менен да, кааласаңыз, тапочка менен да кийип кетсеңиз болот. Честно, буну дагы көрдүңүзбү түрүнөн? Кааласаңыз, карасы, агы, сарысы, жашылы, мындайча айтканда, кааласаңар, калыңы же жукасы, ар кандай. Жана ошондой эле мына классический шымдар. Классический шымдардын дагы түрүнөн бул жерде, мындайча айтканда, классический шымдар как минимум бир 70тен ашык түрү бар. Жана мына караңыздар, моундай болгон полузамоктор. Бунусу полузамок, бунусу полутопчу деп коелу мына. А бунусу вообще без замок, без топчу. Мына ошондой эле моундай болгон свитерлер, мына шымдар, шымдардын да түрүнөн. Ой, деги эле бул Азия Микс дүкөнүнөнчү өзү мырзаларга билбейм, ушунча кийимди эмне кыласыңар? Но хотя мырзалар да красивый болгусу келет да кыздарга окшоп, э. Мына караңыздар, моундай болгон этно полу топчу свитерлер. Бул жерде көбүн толтура нерсе тапсаңыздар болот да. Жана ошондой эле бул жакта мына моундай болгон мырзаларга аксессуарлар, духи, очки, баары бар, мына көрүп атасыздар да. Андан сырткары мына караңыздар, бул жакта моундай болгон курткалар. Булардын баалары 4000 рубльден өйдө жана булардын да ар кандай расцветкалары бар. Жана ошондой эле мына ушул жерде турган кроссовка. Канча бут кийим көрсөңүз, ушунун баары болгону 2000 рубльден, көрдүңүз да. Андан сырткары мына моундай болгон безрукавкалар, көрдүңүз. Бул жактан даже көп ушул мырзалар келип, эгерде сиз жолго чыгып баратсаңыз же болбосо сиз күндө ушу спортко барсаңыз, сиздер үчүн мындай дорожный же болбосо ушундай болгон спортивный сумкаларды, чемодандарды таап кетсеңиздер болот. Жана ошондой эле моундай болгон этно футболкалар. Булардын да агы, карасы, мына көрдүңүздөр, размерлери менен ар кандай түрүнөн. Булар болгону 1800 рубльдан. Мына шымдар, кардигандар, булар да баары түрүнөн. Кааласаңыздар, мына көрдүңүздөр дагы, бунусу дагы өзүнчө, кандай десем, калың экен. Анан эмне деп коет, моуну вафельный ткань деп коебу. Ну, мындайча айтканда, бияктан баарын тапсаңыз болот да. Мына агы дагы турат, ошол эле калыңыраак шымдардын. Буларды дагы ошо азыркы кезде эмне, баарынан дагы стиральный машина бар, оңой, кудайга шүгүр. Буларды даже эме кылып, эмне деп коет, үтүктөштүн кереги жок. Анан мына караңыздар, мына ушул жерде моундай болгон обманка рубашка кардиганы менен. Бунун да түрүнөн көгү, карасы жана коричневый цвети бар экен. Мына курткалар, кожаный куртка жана ошондой эле моундай болгон кардигандар, полузамок, свитерлер. Бул жактан да бүт баарын тапсаңыздар болот. Мына көрүп атасыздар да өзүңүздөр эле, шымдардын 100дөн ашык түрү жана футболкалар. Футболкалардын да толтура бул жакта деги эле. Ой, бунун баарын издегенче, мына көрдүңүздөрбү, бул жерден келип туруп өзүңүзгө жаккандын баарын таап кетсеңиз болот, мырзалар. Жана ушул жерде мына караңыздар, моундай болгон двойкалар бар. Двойкалардын да түрүнөн карасы, коричневый, көгү, спортивный двойка. Мына көрүп атасыздар да, курткалар. А баса бул жерде курткаларга азыр 50% арзандатуу. Жана моундай болгон азыр могу жерде свитерлер, буларга да 50% арзандатуу, водолазкаларга 50% арзандатуу. Эгерде мындай чындыгына келип эсептесек, ушулар, мисалга айтканда, 50% арзандатуу менен 999 рубль болот, достор. Жана караңыздар, бүт бар түрүнөн. Бул жакта даже полузамок свитерлер жана моундай болгон курткалар. Бул жакта куртканы да көрүп атасыздар да. Азыркы кезде жаз келатат, 23-февраль келатат, андыктан уже жазгы сүйүүлөр башталат да, ысыйсыздар да. Ошондуктан моундай болгон жука, сонун курткаларды кийип кетиңиздер. Жана мына могу жакта турган безрукавкалар, булар дагы баарына 50% арзандатуу. Көрүп атасыздар, курткалар. Мына бул жактан эми билбейм, бирок чын айткандачы, ушу мужской кийимдердичи аябай көп деп мен өмүр ойлочу эмесмин. Мен ушу Азия Микске келгенден кийин уже түшүндүм да. Азия Миксте, айланайын ай, кийим деген толтура экен да. Андан сырткары мына караңыздар, могу жакта дагы моундай болгон сумкалар, дорожный сумка, барсетка, бунун баарын түрүнөн тапсаңыздар болот да. Кааласаңыздар, мына сапоги, туфли, бут кийимдер, баардыгы бар. Барсетканын дагы ар кандай түрүнөн, модный десек болот. Жана ошондой эле бул жакта сонун болгон примерочная, баарына ыңгайлуу. Жана мына ушул жерде турган примерочныйга келсеңиз, эгерде ушул жерге толтура алып шымдарды илип койгон. Эгерде сиз алган шым сизге туура келбей калса, мына ушуларды сиз 50% арзандатуу менен кийип көрүп, ушул жерден алып кетсеңиз болот. Жана ошондой эле Азия Микс дүкөнүндө аябай көп азыр бут кийимдер бар. Ал бут кийимдердин дагы түрүнөн, кааласаңыздар туфлиси бар, кааласаңыздар кроссовкасы бар жана ошондой эле рюкзактар дагы бар. Анда жүрүңүздөр, сиздер менен азыр бул жактан бадам бут кийимдердин дүйнөсүнө келдик. Караңыздар, кроссовканын түрүнөн, кааласаңар боосу менен, кааласаңар боосу жок, кааласаңар просто туфли, кааласаңар бунун аты эмне эле, мунун аты, кааласаңар мондойгон мокасины. Короче, мындайча айтканда, баарын тапсаңыздар болот бул жерде. Ушул бут кийимдердин баардыгы чистый кожа десем болот, баары эмес, но арасынан бар чистый кожалары бар. Жана ошондой эле дермантини дагы бар. Жана ошондой эле бул жактан эмне деп коет дагы аттарын, ушул өзү бут кийимдерди, мужской бут кийимдерди жакшы деле не разбираю, женский болгондо мен силерге азыр ушуну кийип көрүп эле көрсөтмөкмүн да, бул деген моундай туфли экен деп. Эгер каблугу бийигирээк болсочу, буну кийип алып туруп отурган аябай оңой экен деп туруп да айтмакмын да. Вот мындайча айткандачы. Вот жана ошондой эле мына өзүңүздөр көрүп атасыздар, бут кийимдердин түрү. Бул жерде бут кийимдердин баардыгы 2000 рубльдан 5000, 6000 рубльга чейин. Мына ушул жерде дагы көрүп атасыздар, ремендердин түрүнөн, барсетканын түрүнөн, чоңу, кичинеси, комплекти баары. Жана мондогон сааттар. Мырзаларга бул жакта аксессуардын баары бар. Ой, айымдар, скоро деген 23-февралда жигитиңизге же күйөөңүзгө белек алам десеңиз, мына мондогон сонун наборлорду алып кетиңиздер. Андан сырткары, мекендештер, мен сиздерге азыр ушул дүкөндөн толук эле маалымат берип, толук эле көрсөтүп берген аракет кылдым. Эгерде түшүнбөгөн суроолоруңуздар болсо, экранга Иса иним сонун болуп номерин жазып жана адрестерин жазып койду. Андыктан кийинки эфирде көрүшкөнчө саламатта калыңыздар. Метро Новый Черемушкинанын алтынчы выходунан чыгып эле, мына көрүп атасыздарбы, чыгып эле солго кайрылып, бир 150 метрдей басканда оң жагыңыздардан Азия Микс көрүнөт. Экинчи кабаттын ушул жерден көтөрүлөсүздөр. Парковкалар аябагандай кенен. Могу жактарда парковкалар бар, мунун арттылары бекер парковка. Бул жерде Аларчы деген чайкана бар. Чай пай ичкенче келип кийинип келсеңиздер болот. Группалар менен таратып коебуз. Жакшылык күндөрү жолугалык. Ассаламу алейкум. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты ушул жерге коюп койдум.